Ассаламу алейкум, арашан сүйүүчүлөр! Машалла, могул чоң кочкор жана ошонун козусу тоже козу кочкор. Чоң кочкор 2,5 жаш, Карзай 1дин тукумунан, энеси Йобанын тукумунан, Гүлсары деген кой, 90 сантиметровый кой. Бул козу болсо 3,5 айлык козу, кулагы 19, боюн ченеген жокпуз, туугандар, бою где-то бир 65тин тегереги. Кочкордун параметри: бою 96, 97, кулак 20, алты тиш, куйрук разрез, рабочий состоянияда, маткалар менен жүрөт, откормленный эмес. Козуну мыкты берет, мына көрдүңүздөр, пробниги турат могу жерде. Ал эми экөө тең сатыкка, негизичи жалпы этегинен экөө тең сатыкка. Бул кочкордун бериле турган баасы 100 000 сом дейт. Байланыш номери 0221, кандай эле, 81 42 75, Кара Балта, Панфиловка айылында. А бул козу кочкорду 500 доллар сурап жатыптыр, ошондо 45 000 да курска чакканда. Бир аз түшүп берем дейт. Экөөнү чогуу алсаңар, балким, бир 10 000 сом, 10 000 сомго чейин түшүп берет, туугандар. Эй, кел! Кара Балта, Панфиловка айылында, туугандар. Кичинекей козу 500 доллар, чоң кочкор 100 000 сом болот экен. Кочкордун узундугу да жакшы, костяктары жакшы, цвет жакшы. Энеси Гүлсары деген Йобанов внучкасы, светлый кой энеси.